Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Араш Теңизбаевич, сиз бул чарбачылык менен качантан бери кызмат кылып келесиз? Кара-Кулжа району, Чалма айылы. Ага, айтсаңыз, бул кыргоолдор эмне жеп, эмне менен тамактанат? Булардын Кое бер, Сейтек. саны абдан аз, азаюуда, кызыл китепке киргизүү болобу? Өнүгүп. Кетти биринчи коргол. Мына, туугандар, ана өкмөттүн баласы кыргол кармап жүрөт. Ой, кокуй, кетти ана кыргол. Жок, кетирмес, нормально. Жүрө берет. Конду, кетти. Конду шакка. Үчөө. Кое бер дагы. Туугандар, айтып коелу, кыргол көбөйсүн, атпагыла. Мына, азыр жалаң корозун кое берип атабыз. 10 корозун кое бердик. Анан бир 2-3 күндүн ичинде, кудай кааласа, мына мастектерин алып келип кое беребиз. Туугандар, атмай жок, өлтүрмөй жок. Бирөө көрүп калса, айтеке, мындай жөн депчи. Көбөйсүн бул дагы, туугандар. Келип келди эле азыр бир. Мына, айылыбыз заповедниктей болуп көбөйүп, жаныбарлар ушинтип турса жаманбы? Керемет нерсе да бул. Кетти, сегизөө кетти, уже экөө калды. Бирөөнү кое бер, бирөөнү кое бер. Ана кыргол. Кетти.